Эми, Данияр байке, азыр биз даярдаган сизге оюнубуз бар. Бул оюн аябай, менин оюмча, кызыктуу болот деген ишеничтемин. Даярсызбы? Даярмын, эми көрөбүз. Анда эмесе биз азыр реквизиттерди алып келе алалы биринчи. Азыр реквизиттер келет, дал ушул реквизиттерди, келиңиздер, киргизип берип коюңуздар. Азыр биз оюнду түз эфирде баштайбыз. Анда эмесе, Данияр байке, оюндун шарты боюнча биз, эсиңизде болуш керек, мынтип расилдешип ойнойбуз го, ошентип ойнойбуз. Ким утса, ошол бул жактан каалаган бир эмесин тандайт дагы, анан боёйт. Бирок ичинде эмне бар экенин биз билбейбиз азырынча. Эгерде сиз утсаңыз, мени боёйсуз, мен утсам, мен сизди боёйм. Кандай боегондо, беткеби? Мындай өчөбү? Мен азыр тойлорум бар да. Өчөт, өчөт, кыздар өчүрүп берет. Болду. Сүйлөштүкпү? Негизи кандай, мындай бактыңыз бар эле адамсызбы мындай расилдешкенден? Ага гарантия жок эми, ал күч эмес да. Анда күч менен сынашалы десең эмесе. Может, кол күрөштүрөбүз деп элечи. Оюндун башында биз ар бир конок менен селфи кылып, сүрөткө түшүп алабыз, до и после кылып, кандай болгон. Анда эмесе, Данияр байкенин жанына отуруп, азыр сүрөткө түшүп, мындай карап коюңуз. Э, кудай, ушу бет ошол бойдон эле чыкса экен кайра. Негизи сулуу элесиз, Данияр байке. Все, так, көрүп кала. Эмне болуп кетти? Ким, ким келип калган десең? Артында. Анда эмесе, чочуган да жоксузбу? Чочуп кеттим. Чочуп кетсизби? Сиз чочуганыңызды билбейт го. Бул пранк болчу, биздин биринчи пранктын бири. Мен болду, бияка азыр олтурат го деп ойлогом да, биринчи окшойт деп ойлогом. Сразу эле оюңузга келди, так, менин аялым бар эмесе. Чочудум бирок. Чочудуңузбу? Бирок жактым да, ойгоно түштүм да. Аялым, келинчегим «Каякта жүрөсүң?» деген экөө бирдей эле болду да. Мондай менби? Бул алдын ала ушул пранк болчу биздин. Эми оюн башталды. Анда эмесе, бисмилла, кимдин колунда бактысы бар экенин текшерели. Разминка кылыш керек өзү. Даярсызбы? Бир, эки, үч. Мен уттум. Баштайлыбы? Башта. Азаздан а. Азыр мен кандай кылайын? Мындай каалаган бирөөнү эле, мен деле билбейм чын, кыздар өздөрү даярдашкан. Че то чоңураак көрүнүп атат да мындай. Ами ичинде кандай бар экен? Данияр байке, акыркы жолу качан боёндуңуз эле негизи? Мындай шашпай эме отуруп туруңуз, как раз тойго даяр болуп Боёно калдым. элекмин мен негизи. Бул кызыл кетеби анан, лак эмеспи? Кетеби, кыздар? Кетет, кетет, а, кетет экен. Кетеби, кыздар? Шоколад. Кетет а? Бүгүн жеңем эфирди көрөт беле? Көрүп атса керек. Токтой туруңуз, токтой туруңуз. Бүттү, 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 бүттү. Аз калды, аз калды, токтой туруңуз. Так, все, бүттү, токтой туруңуз. Бул кетти. Эми Расил Досил кайрадан. Эмне мынча сулуусуз? Шашпай тур сен, кетти. Так, ау. Бир. Бир, эки. Жок. Бир, эки, үч. Бир. Эки, үч. Бир, эки, үч. Мына баардыгы ачык айкын, мен эметкен жокмун. Ойлоп калбагыла, атайын эле утуп атат деп. Кайсынсын? Арсен жана кол күрөштөн жеңбей эле койбоптур мына ошо. Азыр, так, бул жакта бизде бул эмне эле? Бунун эмне экенин билбейм. Каш боёйт экен. Мен кашыма боектун кереги жок го дейм. Да, азыр, азыр, азыр. Ами, Данияр байке, азыр тойго барсаңыз, көбүрөөк гонорар бере тургандай. Азыраак кете тургандай болсун э. Азыр, азыр. Кечирип койгула, урматтуу теле көрүүчүлөр, Данияр эми өзгөрдү десең э. Болду. Мына стрелка чыгарып калды. Сизге билинбейт эле экен го, бирок көп деле. Кашым и так эле, кудайга шүгүр. Акыркы жолу кеттик. Акыркы жолу? Жок, акыркы эмес, улантабыз да. Мен жеңбей сайын боло берет, айтып. Мен мынакей көзүн жумуп раслешейинби? Бир. Эки, эки, үч. Айтып койгула, кыздар, ким утканын. Бир, эки, үч. Утулдуң. Утулдумбу? Кийин эфирди көрүп алсаң деле. Анда эмесе азыр мен кантип бой эткенин бир жарнамадан кийин көрсөңүздөр болот. Алыстай туруңуздар. Мен ойлогом, азыр жарнама балким бир жарым саатка чейин узарабы деп, бирок бат эле бүтүп калды. Анда эмесе биз улантабыз. Буга чейин Данияр Эрматов уткан. Эми эмне дейбиз? Азыр мен тезирээк. Даярсызбы? Ооба, четтен ала берейинчи. Бул жактан кандай кылып тандаш керек, ооруурагынбы? Билбейм, мындай кыскасы өчпөй тургандан табыш керек болду, кетти. Бул эмне ошондо? Азыр көрөйүнчү, эмне экен. Бул деле кашка кое турган го дейм, по-моему. Бул көзгө экен. Көзгө экен. Сени назик кылып коеюнчу бир. Колуңуз менен мынтип. Кол мененби? Көзгө токтоп тур, азыр жум көзүңдү. Мен дагы тойго барышым керек эле да негизи. Токтоп тур. Тойдун аягына барып алып барасың азыр. Тур, мына жерге дагы бир аз коюп коелу. Акыркы жолу качан боёдуңуз эле? Менби? Жок, мен деп койсуң, менби дей бергендер жакпайт өзү мага. Тур, тур. Мен акыркы жолу клипте. Абей, эмне болуп кетти? Мен киммин деп койсуң. Өзүм тааныбай калдым го. Абый. Данияр байке, мен. Кечирип койгула. Мен че-то колум азыр айтып атат да, утам депчи. Кетти, давай. Кеттикпи? Токтот, могу уже иштен чыкты бул. Кетти. Кайра өзүмө келип жүрбөсүн. Азыр колумду даярдап алайын. Бир, эки, үч. Вау! Данияр байкем бүгүн бактысы бар экен да негизи. Так, Арсенбай, Арсенгүл, кел. Бул эмне экен? Биз негизи гүл эмес, подружка болуп калдык да. Болду, моундай мындай кылып алышат го кыздар, билесиңби. Аны мен жана эле кылып коюп турмун да сага. Мен келинчегим да ушинтип кое алат деп, четинде бул эмне деп эле шылдыңдай берем да. Кара, токтоп. Кыздар, бул өчөбү? Жок, анчалык кетпей эле коеюнчу, болду. Мен жана көбүрөөк боеп алып, азыр бетим чыдабай койду көп боегонгочу. Мен кебетем эмне эле болуп калды? Акыркысы калыптыр. 2-2 болду. Акыркысы бул биздин бактыбызбы десең. Азыр колумду даярдап алайынчы. Бир, эки, үч. Арсенбай, кечир мени. Негизи сизди башка күнгө чакырсак болмок экен конокко. Бетиңди боёйм эми. Бул неме, кирпикке го дейм, кирпикке. Мындай кыласың, азыр токтоп тур, мынтип тур. Как раз сенин кирпигиң кылыш керек экен да өзү. Ами узарып кетип турбайбы кадимкидей эле. Эмне эле кыздардын кирпиги узун десе, кана. Сиз образга кирип кетипсиз го, салондо иштеген эмес белесиз, ами. Кара, мындай кылчы, мени карачы, көзүңдү жумуп койчу. Базар жок, болду. Болду. Данияр байке, биз дос болбой калдык окшойт да. Тамаша. Эми, Данияр байке, чыгармачылыкта жаңылыктарыңызды айтып берсеңиз. Кандай жаңылыктарыңыз бар? Өчүрүп алайын. Айта бериңиз. Мындай боек менен серьезный деле сүйлөй албайсың го. Ошо. Негизи күнүңүз кандай башталат эртең менен? Бүгүнкү күнүм башкача болду негедир. Бүгүн че то сол бутуңуз менен туруп. Бүгүн че то башкача болуп кетти го. Күнүм ошол күндөгүдөй эле, бирок бүгүн болду, өчүрөлүбү? Жок, айта бериңиз. Ошол күнүм эми күндөгү жумуштарды, көчөгө чыгам адегенде эле деп эле. Индеецтердей болуп калганбы? Индеецтердей. Ооба. Негизи, Данияр байке, тамаша, бунун баары тамаша. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз атайын мынакей оюн кылып, ошо менен Данияр байке, счет канча? 2-3 болду, э? 2-3 болду. Мен үчкө жеңдим да. Үчкө жеңдиңиз. Кол күрөштөн да жеңип алды. Негизи могу бетиме эслеп аткан. Кол күрөштөн да жеңип алды, бет боектон да жеңип алды. Жана биз азыр сулуулук конкурсун баштайбыз десең, а? Тамаша. Анда эмесе биз ушу менен эфир жыйынтыктайбыз. Убактыбыз кыскарып бара жатат. Эгерде каалоо тилектериңиз бар болсо, камера сиздики, айтсаңыз болот. Всем привет деп кой. Жалпы, мекендештер, мен бетиме көңүл бурбаңыздар, мен үнүмө көңүл буруңуздар. Бул оюндун аягы оюндан от чыгат болуп, кебетем ушундай болуп калды. Анан Келинчегиңизден кечирим сурап коюңуз. Ооба, келинчегим, кечирип кой. Бир жака баратканда боенуп алайын десең, эми тоскоол болбойм. Анан ийгилик. Биринчи жолу ушундай эфир болду, чынында бетим боегон биринчи жолу да. Жашоомдо биринчи жолу мындай болгон эмес чындыгында. Анан бул эми эфир текеберленип, жанагы өзүң жок, андай болбойт деген деле туура эмес го деп ойлойм. Мен бул көрүүчүлөрдүн маанайын көтөрүү максатында. Ооба. Бул ошо маанайыңыздарды көтөрүп коюңуздар. Анан жакшылыктан жолугалы, бар болуңуздар. Арсен, силерге дагы ийгилик. Рахмат. Жалпы силердин көрөрманыңыздарга дагы ийгилик, мекендештер, бар болуңуздар. Эгерде кыз болуп төрөлүп калсаңыз, кандай кыз болмоксуз деп ойлойсуз? Билбейм, аны элестете албайм. Анда эмесе Бала эле, мындай улуу эле болуп калган эфирде бир жакшы. көрүп калалы жакыныраак өзүбүздү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу кыздар, балдар, New TV Show программасы, конокто Данияр Эрматов болду. Ошо, эмне дейбиз эми? Эфирди аягына чейин көргүлө ютубтан деп коеюн. Лайк басып койгула десең, э.